Сууга келип таранчы, суулап чачын таранчы. Кичинекей көлчүктү күзгү кылып каранчы деп кыргыз эл акыны Акбар Рысколов агабыз мындан 30 жыл мурда жазды эле. Кандай гана таранчынын келбетин көз алдыга тарткан керемет ырмырбыз. Бекеринен жаныбарлар дүйнөсү тууралуу биз айткан жокпуз. Кийинки таңкы мейман түрмөгө өскөн Нуржан Алымканова келмекчи, кечи орнитологиялык коому коомдук бирикмесинин төрайымы. Нуржан. Саламатсыңар. Кош келипсиз бизге алыстар. Кутман таң. Жакшы, кош келипсиз. Нуржан, абдан жакшы иштерди кылып жасап атасыздар да анан. Биздин темабыз да кызыктуу болуп атат. Рахмат. Биз таранчыдан баштап атыппы? Ооба. Өзгөчө айыл апкага барганда деле улуу муундун өкүлдөрү айтып калат. Ушул таранчылар айылда да көп болчу да, шаарда да көп болчу. Анан быйыл көрүп атам, азайды бирок таранчылар. Эмне себептен? Чымчыкта болсун жана таранчы. Ооба, жакшы билем. Бизде таранчынын бир нече түрү бар. Таранчылар биз көрүп көзүбүзгө канып калган жана күрөң кадимкиле ошол таранчынын эле үч түрү бар. Бизде дайыма жашаганы үй таранчысы деп коет. Ал кадимкидей эле ошо биз билгенде таранчы анан жагы мындай бозомук тартып турат да. Алар жайдыргычтар жашайт. Бизде уялайт. Калган эки түрү ошого окшош эки түрү испан таранчысы анан индостан таранчысы деген бар. Алар келген куштар болот. Алар жазында келип бизден уялап балапанын чыгарып анан кийин кайта күзүндө учуп кетишет да. Балким бирок жак учуп кетишет. Ооба, алар башка жылуу жактарга учуп кетишет. Ошол жактан алар биринин андан башка да талаа таранчысы деген бар. Анын жагында мындай кара меңи болот да. Берки мисалы үчүн испан таранчысыныкы анын жагында аппак болот да. Мындай бул жагында жүндөрү бозомок болсо бет биягында жагын аппак болуп турат да. Балким алар кышкысын миграцияга кеткенде бизге көзүбүзгө аз көрүнүшү мүмкүн. Бул биринчи себеби. Экинчи себеби алардын азыгы жок болгон сайын алар азык көп жака улам жылы учуп турат. Алардын канаты бар да. Мисалы мурда короолор кандай эле Бишкектин короолору э мындай бак дарактар, майда бадалдары дагы бар. Балдар көчөдө көп ойнойт, алардан күкүм түшкөн бир нерселерин жеп таранчылар ошол азыгы көп болгон жака улам үйрүлүп эле көп жашай берчи. Азыр бизде көчөлөр кандай болуп калды? Бак дарактар аз, көчөдө ойногон балдар аз. Тозулган короолордун баары. Тозулган, анын үстүнө жаңы курулган имараттын баары кандай? Бети күзгүдө жылмакай. Таранчылар болсо көбүрөөк байкасаңар мурда эски үйлөрдө мындай жылчыктарына кирип уялайт да. Азыр андай жок экен да. Эски мисалы үчүн менин короом, мен турган үйүм эски үйлөрдөн бизде таранчылар дайыма бар да. Мен чыксам эле мындай балкондон мынтип чыкканда эле жок дегени бир 5-6 куштун түрү бар. Мен көзүмө дайыма көрүнөт да. Балким дагы бир себеби биз көчөдө көп баспай калдык. Машинеден түшпөйбүз. Үйдөн чыгып эле унаага отурабыз, анан кийин барчу жерибизге барып эле кайта кирип кетебиз. Анан таранчылар үйдү тыкылдатып келбейт да. Ошондой себептери болушу мүмкүн. Бирок куштар азайып атса, демек биздин ошо жашаган жерде, биздин айланабызда аларга ылайыктуу шарт жок. Ошол шарттын эле азайганы болуп атат да. Сиздин ошол баракчаңызда социалдык тармакта дагы атайын чымчыктардын дагы үнүн өзгөчө байкап коюп каласыз да. Негизи ушуну балкондон чыгып эле тартып коюп турбайсызбы? Биз мисалы көңүл бурбайбыз да, маани бербейбиз да ошол нерсеге. Мындай болуп калды да, биз куш караганы атайын куштар көбүрөөк жүргөн, түрлөрү көбүрөөк же кызыктуу куштардын түрлөрү бар жака барабыз да. Анан азыркы пандемияга байланыштуу обо чолонуп үйдө отуруп калдык да. Анан үйдө отурганда жөн отурбайсың да, баягы тыңшап баштадык. Анан адамдар үйдө отуруп көчөдө мисалы үчүн баары эле айтып атат го, адамдар азайган сайын жаныбарлар кайтып келе баштады деген сыяктуу. Ошол сыяктуу эле болду окшойт. Куштар аябай көбөйдү негизи. Ушул айда, э? Ушул жазда аябай көбөйдү. Менин тааныштарым баары эртең менен булбулдун сайраганын, анан кара чыйырчыктын сайраганын көп угуп ошону жаздырып, балкондон чыгып эле жаздырып ошону берип башташты да. Туура. Жакшы, өзгөчө улуу муундун өкүлдөрү жакшы билишет, сиздер деле билесиздер. Акыркы эки жылда бар эмичи ар бир эле айыл лапада үйлөрдө
чавалеке уялап, сонун болуп турчу да, чавалеке бир жылдар такыр жоголуп кеткен. Бул эмне себептен? Азыр изилдеп көрдүңүздөрбү ушуга? Кызыгып көрдүңүздөрбү? Анткени чавалекеге байланыштуу, негизи эле чавалеке кыргызга жакын канаттуу да абдан. Кыргыздын жан дүйнөсүнө жакын канаттуу. Жана акын жазуучулар кыскасы чавалекей менен көп нерсени, поэтикалык көп нерсени өрөт. Ооба, биздин кыргыз адабиятында чавалекейге арналган кантай чыгармалар бар. Алтургай, Бекбор Биев ыр арнап чыгарып жүргөн, э? Чавалекейлер алар келген куштарга кирет эң биринчиден. Анан аларга деле баягы шарт керек да. Аларга бир аз көлчүк жылчык болуш керек, үй курат да. Эгерде андай жаныбызда жок болсо, баарын түздөп, тегиздеп, брусчатка, асфальт кылып сонун кылып койсок, аларга мындай шарт жок болуп калат да, келбей калат. Ошо анан чавалекейлер негизи эле куштар эмне менен азыктанат, э? Майда куштар, алар чымын-чиркей, курт, кумурска. Ошол негизги азыгы. Чымын чиркей, курт, кумурска эмне жейт? Алар каякта болот, каякта жашайт. Аларга бадал керек, аларга атайын шарттар керек. Бизде айланабызда ошондой жашылдандыруу иштери кандай жүрүп атат? Биз чет өлкөдөн келип эле биздин жергиликтүү курт, кумурскалар жебеген укмуш бактарга отургузуп койсок, алар отурат да, бул эмнени отургузуп койду, мен эми эмне жейм деп башка жакка кетет да. Эми тамашалап айтканым да. Эгерде алардын азыгы жок болсо, ошондой эле бир курт кумурска жок болсо, ошону жеген бир чымчык жоголот. Анан ал чымчыкты алып жеген анын чоңурагы, алгыр куштар ошондой бири бирине мындай чынжырдай болуп уланып кете берет да. Чавалекейлер дагы азыктанганда ошо курт кумурскага байланыштуу болот. Анан жанагындай алардын шарты болуш керек. Бир жакта алып чыгып жанагындай алар үй курганда, уяз курганда бир баткага алып келип чампалайт да. Баткак менен курат да, иштеп келет баткак. Анан биздин айылдарда азыр баткак канча калды, биздин үйүбүздүн жанында баткак барбы дегендей. Биз мисалы үчүн ушул жаш гвардия бульварынан бир аз ылдыйраак бассак, чабалекелердин түрлөрүн азыр көрө алабыз. Могу эски бийик көп кабаттуу үйлөр турбайбы? Ошондо чабалекелердин эки түрү, анан карлыгачтардын эки түрү уялап атат. Ооба, ушул тапта азыр. Эң жакшы экен, жакшы. Мындай баары жаман деп айта албайм да. Азыр кааласаңыздар алып барып көрсөтүп берем да. Жакшы. Анан айтсаңыз, бүгүнкү ушул жаз мезгилинде кайсы канаттуулар бизге учуп келишет? Аябай көп, аябай көп учуп келишет. Бир фактыны тактап берсем деп ойлоп атам да. Эрте жазда бир сүрөттөр тарай баштады социалдык тармактарда. Аккулар келе баштады. Оо, аккулар келди деп. Аккулар келди деп аябай укмуш, керемет кооз сүрөттөр чыкты. Аккулар ошол маалда болгону чын, бирок алар келе, ооба, келе, бирок алар келе баштаган жок, алар кете баштаган. Ошол убакта кете баштасы. Кирчи кете баштады, э? Туура эмес маалымат экен да. Алар кете баштады. Ушуну мен суроо берейин деп аттым эле. Анткени социалдык тармактардын баарына көлгө аккулар келиптир, кут келиптир, бирдеме деп жазып башташты. Ооба, ооба, ооба. Аябай колубуздун жетишинче аны тактап берип аттык эми, бирок азыр көрүп аткан болсо жалпы аккулар жазында кетет, алар бизге кыштаганы келет. Биздин көлүбүз ушундай керемет жер, тоңбойт, алардын аккулардын жеми бар. Кышында катуу суук болсо дагы алар дайыма үшөйт, мындай тамак таап жегенге алардын шарты бар да. Бизге жүздөп бир кеч күздөн баштап октябрь ноябрларда аккулар кыштаганы бизге келет. Ошо биздин куттуу мекенибизге ошо кут күзүндө келет да. А жазында болсо алар топтошуп кайта өзүнүн мекенине учуп кетишет, ошол жактан барып уялашат. Жакшы, ушуну байкашыбыз керек экен, э, Нуржан. Бир жакшы жөрөлгө бар эле, өзгөчө улуу муундун өкүлдөрү жакшы билишет. Союз учурунда кол эмгек деген сабак бар болчу. Ошол кол эмгек сабагынан атайын уяларды жасап, балдарга тапшырма берип, уя жасагыла деп, же болбосо үйүңөрдөн жасап келгиле депчи. Мына бүгүн бүтүрүүчүлөр болуп атпайбы? Ошолор балдардын баары көрүп отурат, ошол нерсе калып калды. Анан бактардын баштарына агай эжелерибиз илдирчи ошолорду. Анан жемдерди салып коюп, анан куштар өзү келип ошондой акцияларды жөрөлгөнү баштасак болобу? Ойлор барбы силердин? Аябай эле сонун болмок. Эми биз коомдук бирикме катары жакында эле уюштук да, марттын 15-инде чакан ачылышыбызды жасадык. Ошо бир аз академия, илимдер академиясынан адамдарды өзүбүздүн ошо Кыргызстанда башка
жаратылышты коргоо менен алектенген коомдук бирикмелерди чакырып, чакан өзүбүздүн ачылышыбызды биз негизделдик, ачылдык деп жарыяладык дагы, анан кийин аман-эсен бололу деп оочолонууга өтүп кеттик. Эми буйурса чыга баштасак, эмки жылдан баштап ошондой пландар көп. Бар. Экскурсияларды өткөрөлү деп атабыз. Шаар ичинде эле, мисалы үчүн, ата-энелер балдары менен келип, таң эрте чыгып, мынакей бул сайрап атат, үнү мындай болот, өзү мындай болот, азыгы мындай, бул болсо кара чыйырчык, бул таркылдак чыйырчык деп ошо шаар ичиндеги эле жок дегенде куштарды көрсөтүп баштасак. Ушуну бүт республикага жайсак. Колдон келип, ал менин эң чоң максатым ошол. Биздин республика боюнча ар бир аймагында куштарды таанып билген ошондо адамдар көп болсо, аталарыбыз бар да, улуумун өкүлдөрү бар, азыр жаштар деле кошулса болот. Анткени маалымат көп, оңой эле аны мындай чыгып эле карап дүрбү болсо, анткени куштар майда да, дүрбүдөн караганда такыр башкача да, мындай биз караганда бос чымчык болуп көрүнө берет го. Экранга баралы. Ооба, анан экранга баргыча дагы бир суроо берип кете берели. Макул. Нуржан, акыркы жылдарда Бишкекте бир кара чоң чымчык пайда болду. Кытай таранчы. Жок. Ошол Кытайда таранчы деп коет экен, эми туура эмес маалымат мүмкүн. Анан ал ушундай жырткыч болот экен да. Мен өзүм деле көрүп жүрөм огороддордон. Жанагы жер жемиштин баарын талкалайт экен чын. Жеп таң атпай келип жүрүңүз. Ушунун маалыматыңыз бар, бул кийин пайда болду, бирок. Ал майна. Жана кара чоң. Майна мындай көздүн тегерегинде сарысы бар, тумшугу сары. Майнаны аны афган чыйырчыгы деп коет. Афган чыйырчыгы деп коет. Бирок ал мындай да, биз жаратылышта бул жакшы, бул жаман деп баа бергенге биз кимбиз? Биз аны жараткан өзү баа берет. Кийин пайда болду да, бул жоппулчу. Мындай жаратылышта миграция жүрүп отурат да. Мурда болбогон куштар азыр бизге келип көрүнө баштады. Мисалы үчүн биздин эле ушу коомдук бирикменин өкүлдөрү мурда Кыргызстанда катталбаган куштарды, сейрек куштарды каттап, ошолорду жаңы чакан илими ачылыш катары көрсөтө баштадык. Ал эми бул майналар болсо, эми башка куштарга караганда тыңыраак экен, кыйыныраак экен. Таранчылар да ошолорду качырып атат. Качырды деп аны айтыш үчүн аны далилдеш керек да. Мындай байкоо жүргүзүп, айылдагылар айтып калат, ушулар келгенде таранчылар азайды деп. Балким жем, анткени эгерде жем талашып атса, анда күчтүүрөөгү жеңет да. Бирок жаратылышта баары тең салмакталып турат да. Эгерде таранчыларга бул жак жаман болсо, анда айылдын чекесине кетет да. Айылдын чекесине бадалга чыга калсаңар эле таранчылар эң көп. Бул мыймыт деп коет, мисалы үчүн мындай бармактай эле. Бармактай чымчык. Бул мыймыттардын түрлөрү аябай көп. Мындай бузу бар. Ооба, мына Бишкекте тартылган сүрөт. Бизге билинбейт, бизге мындай кабардар болбосо, адам көзүнө ай бир кичинекей бос чымчык деп чыга берет да, биз аныктай албай калганда кичинекей бос чымчык деп коебуз. Бул болсо мына малый Жаш гвардия бульвары менен ылдый түшкөндө Ганди парк бар го. Ганди парк деп биз өзүбүз атап алганбыз. Ошол жактагы суун жээгинде ооба кайырма өрдөк өзүнүн балапандары менен сонун тартып алыптырсыздар аябай. Муну барып сиздер деле көрсөңүздөр болот. Мындай адамдар сейилдеп жүрөт, бул арасында булар ушу чочукпай эле жүрүшөт э. Ооба, өткөн жумада тартылган сүрөт, ким кааласа барып көрсө болот да. Кайырма өрдөк бизде аябай көп, адамдан коркпойт, эч кандай коркунучу жок. Бирок сейрек өрдөктөр келсе деп кыялданабыз, балким бир күнү дагы болот. Нуржан абдан кызыктуу экен.